Урматтуу кыргызстандыктар, сиздерди 23-сентябрь, Кыргыз мамлекеттик тил күнү менен Бишкек башкы архитектура мамлекеттик мекемесинин атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Кыргыз тили мени Манасты, Чыңгыз Айтматовду тааныткан тил. Мамлекеттик тил — биздин мыйзамдар жазылган тил. Кыргыз тил — менин элимдин тили. Кыргыз тили — бул мамлекеттик тил. Кыргыз тили — бул түрдүү улуттагы менин досторум сүйлөгөн тил. Мамлекеттик тил — эркин тил. Кыргыз тили — мени дүйнөгө тааныткан тил. Мамлекеттик тил — бул менин иште пайдаланган тил. Кыргыз тили — бул менин элим сүйлөгөн тил. Кыргыз тили — мен сүйгөн тил. Кыргыз тили — бул менин айылым сүйлөгөн тил. Мамлекеттик тил — мен сүйлөгөн тил. Мамлекеттик тил — достук тили.